Бүгін Талас облыстық жаштар кеңеші коомдук бирикмесинин кеңсесинде бирге мыйзамсыз жолго каршы долбоорунун биринчи маалыматтык жолугушуусу болуп өттү. Иш-чарага адам сатууга каршы күрөшүү боюнча Талас облустук координациялык кеңештин мүчөлөрү, айрым айыл аймак башчылары жана жаштар кеңешинин кызматкерлери катышты. Жолугушуунун жүрүшүндө Талас облустук жаштар кеңеши демилгелеп жаткан долбоордун максаты жөнүндө маалымат берилип, 1 жылдык иш планды иштеп чыгуу жана бекитүү каралды. Кененирээк кабарчыбыз баяндайт. Манас жана Кара Буура райондорунун чек арага жакын айрым айыл өкмөттөрүнүн жашоочуларына адам сатууга, мыйзамсыз миграцияга каршы маалыматтык кампаниялар жүргүзүлөт. Ушул чөлкөмдөргө АКШ элчилигинин алдындагы демократиялык комиссиясынын колдоосу менен 11 ай аралыгында бирге мыйзамсыз жолго каршы долбоору пилоттук негизде киргизилген. Аны менен катар адам сатууга жана мыйзамсыз миграцияга каршы иштерди эффективдүү жүргүзүү үчүн 2 райондун 4 айыл аймагынын техникалык базасы чыңдалат. Негизи адам сатуунун алдын алуу боюнча, адам сатуу менен каршы күрөшүү боюнча Талас облустук координациялык кеңештин отуруму өттү. Биз Талас облустук жаштар кеңеши адам сатуунун алдын алуу боюнча, мыйзамсыз миграцияларды алдын алуу боюнча атайын АКШ элчилигинин алдындагы демократиялык комиссиясынын долбоорун өтүп келдик. Атайын Таласка биз ошонун алкагында адам сатуунун алдын алуу боюнча Кара Бууранын 4 айыл өкмөтүндө, 2 айыл өкмөтүндө, Манас районунун 2 айыл өкмөтүндө атайын маалыматтык кампания жүргүзөбүз. Ошондой эле ошол координациялык кеңештин Таластагы мекемелердин, мамлекеттик мекемелердин кызматкерлеринин атайын дараметтерин жогорулатабыз, квалификацияларын. Ошондой эле ошол 4 муниципалитеттин, ошондой эле чек ара кызматкерлеринин материалдык техникалык базасын чыңдоо маселеси каралып атат. Жолугушууда адамдарды сатуунун курмандыктарын кайра жиберүү улуттук механизмин бекитүү жөнүндөгү Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019 жылдын 19 сентябрындагы номер 493 токтому талкууланды. Катышуучуларга мыйзамды толугу менен тааныштырып, андагы жарандардын укуктары боюнча кенен маалыматтар берилди. Адам сатуунун курмандыктары Талас областында жок дегенден эми алыспыз. Бирок анын өзүнүн бар, катталгандары бар. Эми мунун бардыгы өзүнүн купуялуулугун сактайт. Анан бунун бардыгы эмнеден келип чыгат десек, бул жанагы эле өзүбүз айтып аткандай көйгөй, бул биздин жарандарыбыздын мыйзамды билбегендигинен, анан кийин өзүн өзү коргой албагандыгынан деп эсептейбиз да. Анан кийин мына азыр болсо ушу Талас областындагы чек арага жакын жайгашкан райондордогу айыл аймактарды атайын белгилеп, ошолорду как пилотный кылып алдык. Бул Кара Буура районунда Жоонтөө менен Аманбаев, анан кийин Манас районунда Үч Коргон, анын май айылы болуп эсептелинет. Анан кийин мына бүгүнкү атайын ушу координациялык кеңештин жыйынына дагы ошол кишилердин айыл башчыларын чакырдык, айыл өкмөт башчыларын. Белгилей кетсек, учурда өлкөбүздө жумушсуздук күч алып, жарандар каражат табуу максаты менен чет жактарга жумуш издеп чыгышууда. Ошол эле мезгилде алар өз укуктарын билбей, документтерин алдырып, кулчулукка учурап, адам сатуунун курмандыктары болушууда. Ушул көйгөйдүн алдын алуу максатында АКШ элчилигинин алдындагы демократиялык комиссиянын колдоосу менен демилгеленип жаткан бирге мыйзамсыз жолго каршы долбоору пилоттук негизде жумушун баштады. Эми жогоруда айтылган Манас районунун Үч Коргон жана Май айыл аймактарында жана Кара Буура районунун Жоонтөө жана Аманбаев айыл аймактарында жарандарды маалымдоо иш-аракеттери жүрөт. Азыр миграция служба базасы Талас областында жок. Миграция служба базасы Кыргызстан боюнча Бишкекте жайгашканда, мигранттар эч кандай катталбайт да, обратный связь алынбайт. Биз ошо пилотный айыл өкмөттөр менен биз айылда жашап турган тургундар миграцияга заграница кетерде айыл өкмөтүнө барып, биз берген маалыматтарды ушул тыш жакка кетүү боюнча кандай эрежелер бар, ал жакка баргандан кийин эгерде баягы жумушка орношуш үчүн трудовой договор түзүш керек, атайын келишимдер болуш керек, ошондой эле разрешение алыш керек деп ошолор правила үйрөтөбүз да. Андан тышкары куйсулукка кабыл калган болсо, атайын элчиликтердин номерлерин беребиз, адрестерин беребиз. Анан кийин горячий линия деп коет. Дүйнө жүзү боюнча адам сатууга кабылган адамдарга, мисалы Кыргызстанда башка номерде, Казакстанда башка номерде, ошолорду кайсы жак кетип атса, ошол жактагы номер беребиз. Ал жакта бекер чалынат. Отурумдун жыйынтыгында адам сатууга каршы күрөш боюнча Талас облустук координациялык кеңештин мүчөлөрү тарабынан сунуш пикирлер угулду. Бирге мыйзамсыз аракеттерге каршы долбоорунун эң башкы максаты мыйзамсыз миграциянын учун үзүп, чет өлкөгө жумуш менен чыгып жаткан жарандардын укуктары жана милдеттери боюнча маалымдуулугун арттырууга багытталат. Гүлмайрам Кенжекулова, Мелис Элебесов, Талас шаары.